Саламатсызбы сүйүктүү көрөрманым. Кинотеатрдын бул жолку чыгарылышында сизди театр дүйнөсүнө жетелейм. Анда кеттик. Толкундун шарпы уруп, тынымсыз бий бийлеген, кереметтүү Ысык Көл аймагында жайгашкан Касымалы Жантөшөв атындагы Ысык Көл облустук музыкалык драма театры үчүн 2023 жыл ийгиликтүү, жемиштүү болду. Театрдын иш планы боюнча 3 спектакль сахналаштырылды. Анда Күн кармаган бала, 5 катынга тендер жана ошондой эле Чыңгыз Айтматовдун повестинин негизинде коюлган Ак кеме спектакли. Токтоло кетсек, 2023 жылдын 24-29 сентябрында өткөн эл аралык Артордо театр фестивалында кыргыз эл жазуучусу Султан Раевтин Күн кармаган бала спектакли менен катышып, спектакль эл аралык калыстар тобунун сынагынан жогорку баага татып, баш байгени жеңип алды. Жылдын 31 октябрынан 5 ноябрына чейин Азербайджан мамлекетинин Баку шаарында өткөн улуттук лидер Гейдар Алиевтин 100, Азербайджан профессионал улуттук театрынын 150, ошондой эле Түрксой уюмунун 30 жылдыгына арналган театр фестивалында да Султан Раевтин Күн кармаган бала спектакли менен катышып, анда да баш байгени багындырышты. Адамдар эмнеге? Күндү эки көз менен карай албайт эне. Балам, күндө эч ким эки көз менен карай албайт. Күнөөңдө баарыбыз күнөөлүүбүз да. Бир тал да күндө эки көз менен карай албайт, айна да карай албайт. Алардын баарынын күнөөсү бар мени. Эне, күндү кармап, үйүбүзгө камап коелу эне. Ошондо элдин баары күндү карай алат эне. 2023 жылдын декабрь айында өткөн залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арналган Айтматов жана театр 6-чы эл аралык театр фестивалына Ак кеме спектакли менен катышып, гран-приге ээ болду. Дал ушул Айтматов жана театр фестивалы үчүн Борбор калаага келишкенде биз аталган театрдын кызматкерлерин кепке тарттык. Жаңыдан гана Касымалы Жантөшөв атындагы Ысык Көл облустук музыкалык драма театрына жетекчи болуп дайындалган Улукбек Маратов буларга токтолду. Биз үчүн бир сыймык, анткени бул чыгарма мен үчүн бир орусча айтканда знаковый деп айтсам болот. Убагында 1974 жылы легендардуу бүткүл союзга таанымал Искендер Рыскулов койгон. Анда ал чыгармада менин апам Райма Абдубачаева Нургазынын ролун аткарган, роль травести деп коет. Момунчалды атам ойногон. Жаш Улан Мырза Карыпбаев бүгүнкү күндө белгилүү режиссер, бир гана Кыргызстанда эмес, Орто Азияда жана Москвада, Белоруссияда, Минскте канча-канча бир фестивалдарды жеңип жүрөт. Бүгүнкү күндө 3 гран-придин ээси Улан Мырза. 2 жаш режиссер Улан Мырзанын режиссерлук курсунун бүтүрүүчүлөрү. 5 декабрда дайындалдым жумушка. Ошондо канча 3 күн, 3 жолу бир күндө бир прокат кылып, элге көрсөтүп окуучуларга ошондо дайындалып эле ошо премьерага келип калдык. Көңүлүмө толду. Анткени бул Чыңгыз Айтматовдун негизги чыгармаларын театралдаштырылган көп-көп чоң албан-албан режиссерлордун эмгектери бар, бирок бул башкача. Бүгүнкү күнгө бир жаңы жаштарга дагы көрсөтүш үчүн мындай бир бүгүнкү күн менен тартылган.
Коомчулукта резонанс жараткан күн кармаган бала жана ак кеме спектакльдерин койгон жаш режиссер Улан Мырза Карыпбаев өзү сахналаштырган спектакльдердеги жаңычыл көз караштарын мындайча түшүндүрдү. Өзүңүздөр билесиздер, Чыңгыз Төрөкулович'тун 95 жылдыгына карата көптөгөн чыгарма ар бир театр эми Айтматовду коюш керек деген бул тапшырма эмес, бул ар бир театрдын парызы. Себеби биз бул кишинин астында карызбыз. Ошого байланыштуу мына Каракол театры башка чыгарманы сунуш кылган болчу мага. Анан мен айттым: Ысык Көл театры, Ысык Көл облусу. Эгер ак кемени койбосо бул баягыла айткандай күнөө болот дегендей кылып, себеби деген көлдө болуп аткан окуяны кантип көлдүн театры койбойт? Анан ошол Ысык Көлдө болгон окуяны биз чагылдырдык. Эми өзүңөр билесиздер, бул биринчи жолу 1978 жылы Искендер Искулов, улуу режиссер, Ош театрында койгон. Ал спектакльде Марат Алышбаев, Гүлайым Ганыметова, Райма Авдувачаева өңдөө. Чоң-чоң артисттерибиз ушул башкы ролдорду ойношкон. Жап-жаш болуп алышып ошол чал кемпирлерди ойношкон. Андан кийин болсо өзүңөр билесиңер, Эгенберди Бекболиев койду бул спектакльде. Жалават театрында бул спектакль коюлду. Келип-келип мынакей эми көлдүн өзүндө биринчи жолу ак кеме коюлуп жатат. Эми жаңычылдыгы деп эмнен айтабыз? Бүгүнкү күндө биз өзүбүздүн балдарыбызга кайдыгер карап калган күндө. Бала өз кыялында. Бул эми көрүүчү үчүн ак кеме деп койдук. Чын-чынына келгенде бул чыгарма кыял кеч бала жөнүндөгү, кыял кеч баланын тагдыры. Кыял кеч баланы биз тагдырын балта менен чаап, себеби эч ар бир адам азыр өзүнүн проблемасы менен өмүр сүрүп калган күндө ал баланын жан дүйнөсүндө эмне болуп атат, ошого көңүл бурбай койгондугубуз жөнүндө болгон спектакль. Жана бүгүнкү күндө биздин арабызда эми мен бүгүнкү күн жөнүндө, мурунку жөнүндө бүгүнкү күн менен айтып берүү парыз. Ошондуктан бүгүн сахнадан бүгүнкү күндө өткөн кылымда болгон окуя аркылуу көрөсүздөр деп ойлойм. Бул спектакль триптих деп аталат, үч чыгарма. Мен режиссер катары мына биринчи чыгарма мына фестивалда көрсөтүлдү, Борондуу Бекет Казакстанда. Андан кийин күн кармаган бала. Ал 50-нчи жылдар болсо күн кармаган бала 60-нчы жылдар. Бүгүн болсо ак кеме 70-80-нчи жылдарда болуп жаткан окуя. Бул эми тигил чоң заманга болуп атса, бул болсо ошол заманда жашаган бир үй бүлөнүн тагдыры жөнүндө. Бул эми де жанында триптих деп айтса болот, бирин биринин уландысы деп айтса болот. Бул кандай десем, бир чоң спектакль, үч күн көрсөтө турган чоң спектакль. Борондуу Бекет, күн кармаган бала, ак кеме. Эми бул чыгармада жанагындай кейипкерлер көп эмес да. Ошол кичинекей 5-6 адамдын тагдыры. Бул жолу биз Гүлжамалдын тагдырын чоңураак көрөбүз. Себеби кинодо көргөнүбүздө сулуу Айтурган эженин ойногонунда Гүлжамал ушундай болсо, азыр башкача кичине трактовка. Бул Гүлжамалдын тагдыры, Сейдахмат экөөнүн тагдыры. Кемпирди биз карыз эмес, алиман деп койдук. Эми бүгүн көрөсүздөр, ар бир кейипкердин тагдыры бар деген биз ойдобуз жана ошол тагдырды көрүүчүлөр көрсө экен деген үмүттөбүз. Улан Мырза Карыпбаев кыргызстандык режиссер, бирок учурда Казакстандагы Азербайжан Мамбетов атындагы мамлекеттик драма жана комедия театрында эмгектенет. Анын Кантип Көл театры үчүн спектакль коюп калганы боюнча театрдын көркөм жетекчиси Света Айыпова буларга токтолду. Бул театрга көркөм жетекчи болуп иштегениме 2 жылга жакындап калды. Биринчи спектаклибиз ошол күн кармаган бала Султан Ыраевтин. Экинчи спектаклибиз ошол Чыңгыз Айтматовдун ак кеме спектакли болду. Улан Мырзаны негизи биринчи ошо кудурук болуп келгенимде Темирлан Сманбеков Камашович чакырып берген бизге. Ошо экөөбүз чогуу келгенбиз. Ал директор мүдүр болуп келди, мен көркөм жетекчи болуп келдим. Ошо келгенде эле ошол Улан Мырза менен сүйлөшүп келдим деп келди. Бирок Улан Мырза башка спектакль, башка чыгарма коймок, анан кайра ойлонуп ушул күн кармаган балага токтодук. Күн кармаган бала спектаклин аябай эң жемиштүү жакшы жетишкендиктерге жетиштик. Бул спектаклде Улан Мырза өзүнүн талантын, өзүнүн чеберчилигин абдан салымын кошту биздин театрга.
Эми бул экинчи спектакль боюнча менин салым көбүрөөк болуп калды. Себеби Темирлан Камашович агайыбыз ден соолугуна байланыштуу биздин театрдан кетип калды. Май айында анан мен калып калдым жалгыз. Анан ушу бүгүнкү күнгө чейин жалгыз иштеп özüm dağı Ulan Mırza'nı, Ulan Mırza gelip de ikinci spektaklinde koyup berdi deyip ayabay suranı atıp çakırıp algam. En talantlı, en özün işin ötü bilgen adam rejissor katarı çakırıp aldık. Geldi, koydu, anan şu jalgız çıkargan hareket kıldım. Emi akça jağın orduna koyduk. Коомчулукта чоң талкуу жараткан дал ушул эки спектаклде өздөрүнүн дебюттук ролдорун жараткан Ырыскелди Тынарбек уулу жана Айшоола Тажидинова бир чети толкунданып, алгачкы жолу көрөрмандардын ыраазычылыгын билдирген кол чабуулардын даамын татып турган учуру. Өзү жөнүндө, ролу жөнүндө Айшоола Тажидинова буларды айтып берди. Ушул кыргыз драмда окуп бүткөм училищада. Окуп бүтүп, азыр 19 жаштамын. Анан Каракол театрына бардык. Ошол жакта иштеп жаткан учурумда. Ушул сентябрда бул ролду негизи ойнойм деп деле ойлогон эмесмин. Анан кийин ушул кызды көрбөйлүбү деп айтышты, анан макул деп анан репетицияда окшошуп кеттим. Баланын ролун анан өзүмдү негизи аябай башында сүйүнүп аттым. Баланы ойнойм ба. Нургаз улам деп чан режиссерлор. Сен Нургаз эмессиң, сен баласың деп айтышып. Анан өзүм биринчисинде аябай кубанып, ушинтип аткам, анан кийин анан кийинчерээк уже репетициялар башталганда кыйналып, потому что бул деген менин биринчи ролум. Биринчи эң башкы ролум. Эл кандай кабыл алды? Чынын айтканда жакшы кабыл алды же жаман кабыл алды деп мындай өзүмдү эметкенде жокмун, бирок бардыгы эле келип мындай өздөрүнүн жакшы сөздөрүн айтып ушинтип атышты. Спектакль коюлуп атканда мен киносунда көрдүм, китепти дагы аябай окудум. Анан көчөдөн балдарды дагы эми өзүмө алып аттым да. Балдар ойноп атса ошолорду карап, эмнеге изучать этип, ким кандай, кичинекей балдар кандай болуп ойнойт, алар эмне кылат, ушулардын бардыгын карап аттым. Ах кеме! Ах кеме! Папика! Мен бул жерде, мен папика! Мен сага балык болуп сөзө барам, папика! Ал эми Ырыскелди болсо, дебюттук ролу ийгиликтүү болгонуна жетине албай кубанып, театрдан кетпейм дейт. Мен Тынарбек улу Ырыскелди, Согулук районуна караштуу Кызылтуу айылында 2003 жылы 30 мартта жарык дүйнөгө келгем. Садаш Абдулдаев мектебин 9 жыл окуп бүтүп, Токтоболот Абдумонов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрына тапшырып, училищага аякты 3 жыл аяктап, азыр Көл театрында Касымал Жөнтөшов атындагы музыкалык драма театрында Ысык-Көлдө иштейм. Төрөлгөндөн бери эле кызыгуу театрга, киного болгон кызыгуум менен эле өзүмдүн орусча айтканда желаниям менен эле келген. Азыр бактылуумун деп. Тоскоолуктар болду. Жок, тоскоолуктар болгон жок. Үй бүлө тарап баары эле мени колдошту. Тоскоолдук болгон жок. Мен бул училищаны былтыр бүтүргөм. 2022 жылы бүтүргөндө бул жактан Улан Мырза Карыпбаев биздин режиссерубуз, Күн Карман баланын спектаклинин режиссеру, Көл театрына режиссер катары барып, ушундай Күн Карман балан коёюн деп атам, бирок бала жок дегенден бияктан училищадан мени сунуштап биздин зам директорубуз, директорубуз айтты, мага окууну бүтөрүп мен айтты. Мен окууну бүттүм, бүткөндөн кийин эле сразу бир ашып кетсе бир жумадай эле жаттым үйдө. Анан мени чакырышты, келип айттым, Көл театрына барып ушундай ойноп бер, Улан Мырза режиссеруңөр болот деп айтты. Анан мен Көл театрына бардым. Ушу менин биринчи дебюттук ролум Улан Мырза Карыпбаев менен болду, Көл театры менен болду. Бир жылдан бери Көл театрында иштейм. Көл театрына разымын, Көл театрын жакшы көрөм, Көл театрынан кетпейм. Мен биринчиден дагы мактанып кетейин. Биз Ысык Көл театрына барганыма 1,5 жыл болду. Мен Ысык Көл театрына барганда эң биринчи дебюттук ролум бул Күн Кармаган бала спектаклинде баланын образы болду. Мен андан кийин Семетейди ойнодум, Манасулу Семетейдинин Жалил Сыдыковтун. Эрте жазда келген турналар Чыңгыз Айтматовтон Эркинбектин ролун ойнодум. Дагы көп ролдорду ойнодум. Апендин беш катынды ойнодум. Көп ролдорду ойнодум бир жылдын ичинде. Анан кийин
азыр болсо Ак кеме спектаклинде менен кошо Көл театрына экөөбүз баргабыз. Айшола Ак кемеде баланын образын жараткан Айшола, анан мен баргабыз. Биринчи менин ролум Күн карман бала болду. Айшоланыкы болсо Ак кемеде кечээ күнү фестивалда Айтматов фестивалынын 95 жылдыгында баланын образын жаратты. Кудай буйруса 1,5 жылдын ичинде мен жана менин группалашым эки чоң спектаклде, экөө тең Улан Мырза Карпбаевдин спектаклинде жакшы ролдорду жараттык. Кудайга шүгүр. Күн кармаган бала бул адамдарга жакшылыкты алып келейин деген өзүн жүрөгү таза ушу адамдардын күнөөсү кечирилсин. Биздин биринчи сахнада мындай сөз бар. Эне, эмне үчүн адамдар күндө эки көзү менен карай албайт? Ана энем айтат, балам күндө эч ким эки көзү менен карай албайт, анткени күн алдында баарыбыз күнөөлүүбүз дейт да. Анан ошол жакта баланын болгон ою, эне, мен анда күндү мен эки көз менен карай алам, эне, анда мен күндү баарына кармап берейин, эне, адамдардын ошондо күнөөсү кечирилет, эне, деген сөз болот да. Эне, көрөсүз го, эне, мен адамдардын баарына күндү кармап берем, ошондо адамдардын баарына күнөөсү кечирилет, эне, деген сөздөр бар. Ошол бул баланын кыялы ою болгон таза жүрөгү бул адамдарга күндү кармап берип адамдардын күнөөсү адамдардын жаман кылган нерселери кечирилсин жана бул жашоодо жаман нерсе болбосун деген ойду бул бала мындай жүрөгүндөгү өзүнүн сезимин ушундай айтат да бул спектакльдечи. Ошондо эле менин атамды союздагы ал эми Баурешки ханчыктын арамсийди Күн кармаган бала, Ак кеме эки спектакльде тең. Терс каармандын образын жараткан Канат Шабдалиев болсо, ушундай каармандардын образын жараткан жагаарын айтат. Корозун боюнча айтсам эми ал бул ролду көрүнчөсүн. Корозбек Кутманалиев агайыбыз маркум ошо киши элге Орозгул десе Орозбек Кутманалиевди элестетчү да, элестетчүбүз. Эми азыр билбейм, мен өзүнчө башкача жол менен аракет кылдым, Орозгулду башкача жагын көрсөткөнгө. Жалаң эле жаман жагын эмес, бул жерде Орозгулдун жан дүйнөсүндөгү өзүн кыйнап келаткан жан дүйнөсүн, жарасын көргөзгөнгө аракет кылдым. Анан аны көрүүчүлөр өздөрү баалайт болуш керек өздөрү. Орозгул негизи жашоосунда менин түшүнүгүм боюнча бул жакшы эле адам болгон. Ак көңүл, барпалаңдаган, бирок арманы болгон, бул балалуу болбой, бала казар болгон. Орозгул канча киши менен урушса дагы китепте деле бар, ушу баланы урушпайт, балага катуу айта албайт, бала казар болуп жүргөн ошол жагы бар. Ушундай кызыктуу спектакльдерди тартуулап, ийгилик жараткан Касымалы Жантөшөв атындагы Ысык Көл облустук музыкалык драма театрына 2024 жылда да ийгиликтерди каалайбыз. Театр өзү кызык дүйнө, көп кырдуу дүйнө. Андагы саякат сапарда биз менен сапарлаш болуңуз.